Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү эркин пикир алышуу үчүн келген коноктор. Мен сиздер менен бүгүн мугалимдер жөнүндө сөз сүйлөп, мугалимдер жөнүндө айткым келип отурат. Мугалим бул ата бабабыздан бери келе жаткан, тээ илгертен бери уланкандан уланып келе жаткан улуу кесиптердин бири. Мугалим бул мөмөлүү дарак. Жашообузда кандай гана күндөр болбосун, жашообузда кандай гана саясий мамилелер болбосун, жашообузда кандай гана күндөр болбосун, ошонун баардыгына бул мугалим өзүнүн ордун көрсөтүп, өзүнүн салымын кошуп келе жатат. Мугалим бул мөмөлүү дарак. Мугалимди биз эмне үчүн даракка теңештиребиз? Дарак канчалык бийик болгон сайын анын түбү ошончолук тереңдеш керек. Адам канчалык бийик болгон сайын ошончолук ийилиш керек. Бирок өкүнүчтүүсү, азыркы мезгилде мугалимдик кесипти ушунчалык боорууруу сезим менен караган инсандарыбыз аз эмес, көп деп айтканга болот. Себеби мугалим коомдук иштерде өзүнүн болгон күч аракетин, болгон ички дүйнөсүн баардыгын ушул коомго кошуп, ушул коом менен жуурулушуп келе жаткан бирден бир кесиптердин бири. Жакшыга жанаштырганда бул мугалим. Жакшыны жаман кылып, жаман жолго дагы тартып койгон бул мугалим. Мугалим ушунчалык коомдо өзүнүн орду бийик экенин ушул заманда, ушул мезгилде бизге аябай эле көрсөтүп турат. Мурда кандай эле мугалим? Мугалим мурдагы учурда ушунчалык урматсыйга ээ болгон, ушунчалык көкөлүп барктаган, ушунчалык адамдардын колу жеткис кесип эле. Баламды окутуп кой, балама тарбия берип кой, баламды ушунчалык сиздин аркаңыз менен балам ушундай даражага жетет деген көз карашта болсок, ал эми азыркы мезгилде өкүнүчтүүсү андай эмес. Эгерде балага эки коюлса дагы, бул мугалимдин күнөөсү. Эгерде балага жакшы мамиле берилбей калса дагы, бул мугалимдин күнөөсү. Үйдөгү тарбияга караганда мугалимдердин тарбиясы бул жашоодогу эң орчундуу маселелердин бири болуп эсептелип келе жатат. Себеби үйдө тарбия жок. Эмне үчүн жок? Азыркы учурда көпчүлүк мезгилде балдарын таштап баардыгы чет мамлекетте жүрүшөт. Балдары чоң эне, чоң атанын колунда, тай ата тайненин колунда, агасынын колунда же эжесинин колунда. Бала өзүнүн оюн эркин айта албай, ушунчалык кыйналып, кысталып, ичиндеги болгон өкүнүчүн, балким сүйүүсүн, балким жакшылык жаңылыктарын, балким жаман өкүнүчтүү сөздөрүн атадан жана энеден башка эч ким менен сырдаша албайт. Бул эң өкүнүчтүү маселе. Кеп азыркы биздин ушул мезгилде биздин эң негизги бирден бир максатыбыз бул акча табуу. Акчаны эмне үчүн табып атабыз? Акча кимге, эмне үчүн, эмнеге? Биз аны ойлондукпу ата энелер? Жок. Максат ошо акча табыш керек, үй салыш керек, машина алыш керек, жакшы жашаш керек, же болбосо чет мамлекетте эс алыш керек. Кудай берген балдар кандай тарбия алып атат? Кандай тарбияланып атат? Кандай жашоону көрүп атат? Мен ушул сөздү мигранттарга аябай айткым келет. Себеби биз ошол балдар менен, ошол балдар менен эртеден кечке ушул мектепте бирге жүрөбүз. Ыйласа соротобуз. Акчасы жок болсо акча бергенге аракет кылабыз. Жегиси келген нерсени жедиргенге аракет кылабыз. Ошону сыртта жүргөн ата энелер ойлондубу? Мен монча акча төлөп койдум, мен монча акча берип койдум, сенин милдетиң ушун сен кылышың керек деген
Ата-энелер жок эмес. Абдан өкүнүчтүү. Балдарды таштап атабыз. Макул, чоң ата, чоң энесине таштадык. Алар боорун алып кысат, эркелетет. Тайыны таятасына таштадык. Ал да эркелетет. Өздөрү жебей, берет, бирок сиздикиндей аталык, энелик мээрим балдарга жетпей жатат. Агасына таштап кеткен балдар бар. Эжесине таштап кеткен балдар бар. Кыргызда жакшы сөз бар. Ага, агама барсам жеңем жат, эжеме барсам жездем жат. Баары бир сиздердикиндей аларда мээрим болбойт, анын да сиздердикиндей баласы бар. Ушунчалык өкүнүчтүү, ушундай кээде өкүнүп кетесиң. Ушунчалык мээримге зар болгон балдар бар. Ушунчалык мээримге суусаган балдар бар. Ошол мээримге суусаган балдарды бооруңа кыскың келет. Ошолорду өзүңө тарткың келет. Ушунчалык кучагыңа кысып, ошолорго ушунчалык жан дүйнөң менен жардам бергиң келет. Бирок ошол берип жаткан мугалимдердин мамилесин туура кабыл албаган ата-энелерге ушунчалык өкүнүп кетесиң. Баарын жаман деп айткандан алысмын. Жакшы ата-энелер бар. Жакшы ата, жакшы апа бар. Балдарын төрөлгөндөн баштап, өздөрүн мээримине бөпөлөп, багып өстүрүп, кичинекей бала бакчадан баштап, балага жакшы тарбия берген ата-энелер арабызда көп. Каалаган ийримдерге катышат, каалаган жерге барып оюн сокко катышат, каалаган олимпиадаларга катышат. Аларда абдан көп мүмкүнчүлүктөр бар. Ошол мүмкүнчүлүккө жетпей жаткан ата-энеси мигрант болгон балдардын келечегин ойлоп, абдан зээним кейип, кээде ушунчалык ыйлаган да күндөрүм болот. Себеби мен энемин. Себеби мен энелик мээримим Кудайга миң мертебе шүгүр мени ушундай мугалим кылып жаратып койгонго. Мисалы үчүн көпчүлүк азыр деген интернеттин ааламы болуп жатат. Интернет бул адамды жакшы үй бүлөнү да бузуп койгонго шарт түзүп берген ушунчалык кээде ба душман катары көрөсүң. Кээде ошол эле интернеттен жакшы нерсени кабыл алабыз. Бирок өкүнүчтүүсү азыркы балдардын аң сезими ошол интернетке гана байланып, ошол интернет менен гана жашап калышты. Китеп окуган эч ким жок. Ата-энени сыйлаган балдар чанда гана кездешет. Эгерде өз үйүн, өзүнүн бүлөсүн, өзүнүн ата-энесин, бир тууганын, жакынын сыйлабаган адам эч качан бирөөнү сыйлабайт. Андан жакшылыкты күтүү ушунчалык оор маселе. Бир эле мисал айтайын. Эртең менен бала турат. Эгерде бул каникул мезгилинде, азыр ошо каникул мезгили, ошо каникул мезгилине байланыштуу мен өзүм эле көргөндөрүмдү айтайын. Эртең азыркы балдар эмне кылып атат? Эртең менен турат. Турганда кайсы саат канчада турат? 11-12 турат. Тамагын ичет, баягы эле интернетке отурат. Оюн ойношот. Кайра кечке тамакты ичишет, ал менен оюн бүтөт, көчөгө деле чыгыш жок. Азыр балдардын эң негизги проблемасы ушул интернет жана интернеттеги оюндар, сайттар, баягы эле бойго жетип калган окуучуларды, мисалы үчүн Instagram биздин азыркы мезгилдеги бойго жеткен балдардын бирден бир куралы. Instagramды ачышат, ой жок, жөн эле сүрөт көрмөй. Жылаңаштанып, фигурасын көрсөткөн кыздарды көрүп класс басмай, анда эмне пайда тапты? Эмнени көрүп атат?
Анан кыздардын жигиттерге баскан бул класс, бул жакшы деген белги, бул эмне деген жыйынтык, эмнени берет, мен ушул мезгил сени түшүнбөйм. Ушунчалык кээде биздин келечегибиз кайда баратат? Биз кайда баратабыз? Кандай жолду тандап, кайсыл багыт менен кетип жатабыз? Ушунчалык өкүнөсүн, ушунчалык айткың келет, дегин келет, бирок ушул нерсени туура кабыл албаган адамдарыбыз абдан эле көп. Оюбузду эмне үчүн түздөй албайбыз? Оюбузду эмне үчүн жакшы жака бура албайбыз? Айта турган сөздөр көп. Чыңгыз Айтматовдун бизге айтылган жакшы сөздөрү бар, э? Чыңгыз Айтматовдун, ага чейинки окумуштуулардын, белгилүү адамдардын тарбияга байланышкан жакшы ойлору, сөздөрү бар. Мисалы үчүн Чыңгыз Айтматов атабыздын адамга эң кыйыны бул күн сайын адам болуу. Биз интернет менен же болбосо коомдогу жаман жакшы же саясаттагы адамдардын азыркы мезгилдеги байлар, бийлер, байлык, бийлик тектеги көз караштар менен гана биз өзгөрө албайбыз. Адам качан өзгөрөт? Адам качан өзүн жакшы жолго салганда, жакшы китеп окуп баштаганда, жакшы дүйнөгө аралашканда гана адам өзүнүн жолун табат. Өзүбүздүн мекенибизде, өзүбүздүн кыргыз элибизде, өз Кыргызстанда жашап жүрүп, кыргызды чаңган эр азаматтарыбыз, кыздарыбыз бар. Ошол адамдарга айтарым, эч качан өзүңдүн элиңди, өзүңдү жериңди чанып, сен эч качан жакшы адам болбойсун. Мисалы үчүн көптөгөн комментарийлерди окуйбуз, көптөгөн сунуш ой пикирлерди окуганда көпчүлүк адамдар Кыргызстанды башка мамлекетке салыштырышат. Кандай жанан салыштырышат? Мисалы үчүн чет мамлекетте ой үйлөр моундай, моундай жашайт, алар тийиндей мындай. Алардын да өзүнүн проблемасы бар. Биздин эң негизги байлыгыбыз, биздин эң негизги бейиштей болгон жерибиз Кыргызстан, эч жерге алмаштыргыз. Өзүңдүн мекениңди, өзүңдү эли жериңди барктамайынча, даңктамайынча биз эч качан улутубузду, кыргыз элибизди, кыргыз деген атыбызды, затыбызды сактай албайбыз. Эмне деп айтар элем? Урматтуу бизден кийинки жаш муундар, жаш жеткинчектер, оюбузду өзгөртөлү, алдыга болгон кадамыбызды өзгөртөлү, билим алалы, китеп окуйлу, жакшы сөз арнайлы бири бирибизге, жакшылыкка жанашалы, жамандан адашалы, жакшылык жакшылыкка чакырат дейт, жамандык сени сага бөгөт коюп артка чегинүүгө мажбурлайт. Ошон үчүн илим дүйнөсүнө, билим дүйнөсүнө, мугалимдер айтып жаткан ар бир балага берген акыл насаатты туура кабыл алып, жакшы жолго, жакшы мамлекеттеги, келечектеги муун болууга аракет кылалы. Бар болсун Кыргызстан. Менин мекеним Кыргызстан.